Көрсөтүүбүздүн өткөн чыгарылышында биз каттоого туруу, толук кандуу жашоодо кандай тоскоолдуктарга алып келери тууралуу анык мисалдарды келтиргенбиз. Анткени кээ бир жарандарыбыз 10 жылдан ашык убакыт бою каттоого туралышпай, мунун артында документсиз жашап келишет. Документсиз адам медициналык тейлөөгө, билим алууга, ошондой эле шайлоого катышып доошун берүүгө мүмкүнчүлүк ала албаган укуксуз адам. Мындан сырткары мындай адамдар кепилдик берилген дагы көптөгөн укуктарынан ажыратылат. Анткени каттоого турбаган адам мамлекеттик кепилдик берилген кызматтарга мүмкүнчүлүк ала албайт. Бүгүнкү каармандарыбыздын окуялары ойлоп табылган эмес. Борборго жакын жайгашкан жаңы конуштардагы жүздөгөн атуулдарыбыз канча бир жылдан бери документсиз жашап жүргөнү чындык көрүнүш. Эмне үчүн бир жаңы конуштар катталган, ал эми экинчилери катталган эмес деген суроого жооп берүү абдан кыйын. Анткени ар бир жаңы конуштун өзүнүн тарыхы жана тагдыры бар. Бирок бардык эле жаңы конуштардын жашоочуларынын тагдыры бир, алардын баары өз өлкөсүнүн толук кандуу атуулдары эмес. 6 казык жаңы конушу. Бийлик жаңы конушка жакын жайгашкан таштанды төгүүчү жайдын айынан жашоочуларды каттоого каршы. Мындан сырткары аларда дагы көптөгөн көйгөйлөр бар. Ыңгайлуулук үчүн зарыл болгон суу жана жарыктын жоктугунан сырткары аталган жердин жашоочуларынын бир нече жылдан бери документтери да жок. Жаңы конуш катталбагандыктан андагы жашоочулар өздөрү жашаган үйлөргө каттоого тура алышпайт. Мындан ары кантип жашоого болот, айтуу кыйын. Алтын сандык өз жардан тогунун эсептеги чогулушу ачык. Ар кандай чогулуштарда гана актуалдуу болгон маселелерди талкуулап, жооп издөө менен алек болушат. Мына бүгүн да актуалдуу маселе болуп шайлоо маселеси. Тагыраак айтканда жаңы конуш жашоочуларынын келе жаткан президенттик шайлоого катышуу маселеси табылды. Алтын казык жаңы конушунун бардык жашоочулары жашоо укугунан ажыратылган. Анткени алар шаарда катталган эмес. Өздөрүн кошумча тизмеге киргизели десе, аларга кечигишкендерин айтышкан. Демек жыйынтыгында ар кимиси өз өлкөсүнүн атоолу катары салымын кошууну каалаган келаткан шайлоо аларсыз өтөт. Жана буга окшогон маселелер негизги болгон каттоого туруу жана документтерди алуу мүмкүнчүлүгүн алмайын актуалдуу бойдон кала берет. Анан да мамлекеттик кепилдиктерди камтыган кызматтарга укуксуз дагы канча жашоого болот. Шайлоого дагы укугубуз жоктой болуп сезилип турат азыр. Бизге таза шайлоодон өткөндө келип, шайлоого кандай кылып өз укугуңарды коргоп катышасыңар деп келип, бизге бир аз жарым саат, бир сааттык окуу өтүп кетишти эле. Ошол окуунун негизинде тажрыйбасында деп биз жаныбызда турган алтын калысордо конушуна бардык эле жакынкы конуш деп. Бизди бирок ал жердин айыл өкмөтүндө барганыбызда эч ким кабыл албай койду. Калысордо 2 деп барсак, шайлоого жазылып, арыз жазып коюп, 30-унда шайлоого катышайлы деген үмүт менен барсак, үмүтүбүздү таш капты. Барган жерибизден бизди силерге болбойт бул жакка жазылганга. Биз кабыл албайбыз силерди деп кабыл албай койду. Эми биз кайсыл жакка барып, динге айтып, ушул арыз муңубузду, ушул шайлоого өзүбүздүн оюбузда бизге жакшы президент боло ала турган кишини кантип шайлап алабыз эми? Пропискабыз болбогондон кийин биз деген көп жерлерге кайрылганда бизди жакшы кабыл албайт экен. Биздин ушул жерибизди мыйзамдаштырып берсе, биз дагы эл катары пропискалуу болуп калсак, биздин дагы көйгөйлөрүбүз чечилип калат эле. Мынакей пропискабыз жок, жерибиз мыйзамдаштырылбагандан кийин светибиз жок, суубуз жок. Ылайда, баткакта балдарыбыз кыйынчылык менен окууга барып келип, эптеп жашоо өткөзүп жатабыз. Сураныч эле чоңдордон. Биздин жерди мыйзамдаштырып берсе, биз дагы ошол чоңдорубуз катары, эл катары, кыргыздын жараны катары жакшы жашоодо жашап калат эле. Биз деле ушул конушта жашаганыбызга 6 жыл болду. 6 жылдан бери ушу пропискасы жок эле жашап келатабыз. Бардык документтерибиз бар. Бирок бул жерге пропискага тура элекпиз. Ал прописка жоктугунан баарына эмес бир бардыгына оң таасирин тийгизген жери жок. Мисалы үчүн ал прописка жок үчүн эч кандай эчтеке кыла албай атабыз. Жумушка деле орношо албайт жаштар. Айрыкча балдарыбызды болсо прививкага алып бара албай атабыз. Иши кылса мындай социалдык эч кандай немеге өткөрө албай атабыз, пропискасы жок. Ал эмес эле ушул эле жылкы 30 октябрда болуучу президенттик шайлоого катыша албай атабыз. Катыша албай атабыз. Эмнеге дегенде бул биздин конуштун калысордодо
жайгашкан шайлоптун кутуна барсак биздин жарандарды албай коюшту. Эмнеге дегенде пропискаңар жок. Силер шайлоого укугуңар жок, калыс ордого кошулбайсыңар деп шайлоого катыша албай отурабыз ушинтип. Андан сырткары да кандай маселелерибиз бар? Мына өткөндө да ушу биз ушул ушул конушта өзүбүздүн түзгөн өз жардам тобубуз бар. Арыш коомдук өз жардам тобу боюнча. Онун аябы ошолордун ушу арыштын аркасы менен дагы кичине-кичине болсо дагы өзүбүздүн көйгөйлөрүбүздү ар кайсы жерге айтканга кичине шарт түзүп атабыз. Башка эч кандай эчтеке кыла албай атабыз ушу пропискадан. Талкуулоонун аягында баарысы эле ушул эле толук кандуу жашоолоруна тоскоол болуп жаткан маселелер кайдадан талкуулануучу жана чечим табылары белгисиз болгон кийинки чогулушка чейин деп өз үйлөрүнө тарашты. Жаңы конуштар маселеси менен жашоочулар гана алектенбестен, алар менен бир деңгээлде эле бул көйгөй менен бейөкмөт уюмдардын өкүлдөрү да алектенишет. Арыш Бейөкмөт уюмунун директору Жумагазы Садыр уулу 6 жылдан бери жаңы конуштар маселеси менен, анын ичинде каттоого туруу маселеси менен алектенип келет. Директордун айтуусунда башында каттоого туруу компаниясынын каттоо институтун өзгөртүү боюнча ойлорго каршы болушкан. Мына эми чоң иш жасалгандан кийин гана жыйынтыктар жана жылыштар бар. Бирок ошол эле учурда жасалчу иштер дагы эле көп. Биздин ошол конуштагы жашоочуларыбыз мамлекет берчү кызматтардан пайдаланууда, маселен, билим балдарын билим берүү орноштурууда, балдары жана өздөрү дарыланууда жана мамлекеттерден жөлөк пул алууда аябай кыйынчылык болот экен да. Эң негизги кыйынчылык алар ушул мамлекет берчү ушу кызматтардан пайдалана албай атат. Анан ушул жерден өнүгүрүн ушул жолуна келип түшкөндөн кийин анан бизде түшөлө баштадык да, маселе эмнеден чечилбей атат деп. Көрсө көпчүлүк ошол биздин иштеп аткан адамдарыбыз паспорттору жок тигил же бул себептердин айынан, же болбосо ал паспорту болгон күндө да каттоосу жок болсо тийиштүү мекемелер ошо сенин каттооң жок деп ошо жанакы кызматтарды көрсөтпөйт. Көрсөтпөгөндөн кийин алар кандай кылышат? Балдарын оңолтуу үчүн сөзсүз пара бериш керек болот, доктурларга барып көрүнүш үчүн дагы акча төлөш керек болот. Өзүлөрү эле чакыртурса анан дагы ушундай оорчулук болгондон кийин анан биз ушул долбоорубузга мына 6 жыл болуп калды. Ушул биздин Кыргызстаныбызда ушул мурдакы советтик каттоо тутумун же болбосо системасын алып салуу үстүндө да күрөш керек экен деген ой пайда болуп, анан көптөгөн өнөктөш уюмдар биригип анан платформа түзгөнбүз. Биздин чыгармачыл топ кезектеги жаңы конуштардын дагы бирине бардык. Бул жерде иш башкача. Жакшыраак деп айтуу калп айткан менен барабар. Ошол эле көйгөйлөр жана бүгүнкү күндө ишке ашырууга эч мүмкүн болбогон ошондой эле чечимдер. Анткени жаңы конуштун жашоочуларын каттоого отургузууга эч ким ашыкпайт. Демек бул дагы жүздөгөн адамдар документсиз дегенде билдирет. Жаңы конуш жашоочулар үчүн балдарын мектепке киргизүү, мамлекет билим берүү бекер дегенине карабастан акча төлөө керек дегенди билдирет. Медициналык тейлөө кызматын алуу да акча, пенсия, жөлөк пул жана аскер комиссариатынан билдирүү алуу да мүмкүн эмес. Анткени мунун баары эле баягы каттоонун жоктугу менен байланыштуу. Жумушка орношуу да кыйын. Себеби бардык эле жумуш берүүчүлөр шаардык каттоосуз адамдарды жумушка ала бербейт. Ал эми алгандары болсо көбүнчө кара жумушка, демек аз акы төлөнгөн жумуштарга алышат. Эми биз 2006 жылдан бери ушул жерде жашап атабыз. Свет жок, прописка бизде жок. Башка мисалы үчүн эми Ак Батанын мектеби бар, биякта мектеп жок, свет жок, суу жок дегендей караңгы жерде жашап атабыз. Эми анан караңгы жерде жашаганыбызды эми мисалы үчүн мурунку бергендерибиз дагы бизди кийинкилерге бербейп, азыр биз тынч жашоодо деле жашаган жокпуз. Эми жашообуз начар эле болуп атат, үстү үстүбүзгө тиги болуп. Эмне деш эле мындай, эми жашообуз начар да биздики. Башка эмнени айтабыз? Эми ошо бизге прописка деле жок, суу деле жок. Эми ошолорду чечип берсе өкмөт жакшы эле болот эле да. Эми документи есть? Документ эмес, эчтеке жок бизде, эч нерсе жок. Документ да жок, башка да жок, эчтеке жок. Жашап атабыз жөн эле. Биздин негизги көйгөйүбүз ушу, биздин пропискабыз жок бул жерде, пропискасы жок. Ушу момундай болгон кичинекей балдарыбыз садикке алынбайт, ошол проблема болот. Балдарыбызды мектепке киргизгенде дагы
ошо учет керек экен, бардык жерге учет керек экен, ошолорду чечип берсе бизге. Ушу жерибиз канчадан бери талаш тартыш болуп эле, эки жаат болуп эме болуп келатабыз, ошону да чечип берсе. Жаңы конуш жашоочулардын көйгөйү окшош эле. Анткени алардын келип чыгышынын себеби бир. Жан алардын баары эле бирдей азап тартышууда. Бирок кээ бирине жеңил, ал эми кээсине кыйыныраак. Айыл тургуну Бермет Канубакованын айтуусунда ал үчүн мурункудан көйгөйлөрдү чечүү кыйыныраак. Жашы да өтүп калган кез. Бирок өзүң чечпесең ким чечет? Анткени бир көйгөйдү чечпесең экинчиси үйүлөт. Каттоо маселеси 6 жылдан бери анын тынчын алып келет. 6 жыл бою ал жалгыз да, башкалар менен да бул маселени чечүүгө аракет кылып келишет. Бирок азырынча жыйынтык жок. Болгону көптөгөн убакыт жана күч кетүүдө. Жада калса үй иштерине убакыт калбай да калат. Бирок Бермет эже жакында эле бар чечилерине жана ал татыктуу пенсиясын аларына ишенет. Анткени ал үчүн бул жалгыз киреше булагы болуп саналат. Ансыз жашоого эч мүмкүн эмес. Иштөөгө күч керек. Ал эми эженин жашы буга мүмкүнчүлүк бербейт. Биз бул жерде 6 жылдан бери жашап атабыз. Эч кандай пропискасы жок. Мурунку шайлоолорго ошо пропискасы жок, катышпай калганбыз. Бул жерден балдарыбыз, мен мисалы үчүн кинди неберем бар. Эки көгөсүнүнчү. Ушуну дагы пропискасы жок. Тиги ВТЭКтен өткөрө албай атабыз. Мына өткөрө албай атканыбызга бул 4 жыл болду. 4 жылдан бери анын пенсиясы кыркылып калды. Эч жака кайрыла албайбыз. Биз ушул жерге пропискасы жок жашаганыбыздын себеби бизди ушул жерге бир 6-4 илидер киши алып келген да, 3 аял, 1 эркек эле да. Ушул жерде жерди бөлүп беребиз силерге, 5000 акча бергиле дегенден ошолорго 5000 акча бердик эле. 2006 жылы үйүңөрдү сала бергиле дегенден салып алдык эле. Эми ошол аялдар кайра жибизди чечип бербейт. Пропискабыз жок, решениябыз жок, же свет жок, же тиги суу жок. Ушундай эле кыйынчылыкта жашап атабыз. Барбаган жерлерибиз калган жок, арстанбаган эшибиз калган жок, акчабызды жедирбеген адвокаттарыбыз калган жок. Биздин сөзүбүздү эч ким уккан жок, эч ким чечип бербейт. Балдарыбыз детсадка барбайт, мектепке көрүнгөнгө жалдырап, мына пропискага сен справка алып берип койчу, мектепке киргизип алар деп ар кимге жалдырап балдарыбызды киргизип атабыз. Детсадка алынбайт балдарыбыз, пропискасы жок. Өзүбүз доктурга көрүнө албайбыз. Мына абышканда инсульт болуп ооруп, ушул абышканын айынан келдик эле, менин 11 балам бар. Абышканды көрсөтө албайбыз, анткени пропискабыз жок. Бүгүнкү күндө каттоого туруу институтун өзгөртүү же такыр эле жоюп салуу керекпи деп айтуу кыйын. Бирок каттоо менен байланышкан баардык көйгөйлөрдү чечүү керектиги жана көп учурдагы бул нерсенин айынан келип чыккан көйгөйлөрдү эмес, анын пайда болуш себептерин аныктап табуу керектиги баарыбызга түшүнүктүү болсо керек. Өткөн жана бүгүнкү чыгарылышыбызда биз бүгүнкү күндө каттоого тура албагандыктын айынан документсиз жашоого туура келген көптөгөн адамдардын жашоосуна тоскоол болуп жаткан каттоо институтунун зыяндуу жактары тууралуу сөз кылдык. Каттоо институтун алмаштыруу же болбосо өзгөртүү маселесин изилдеп көрүү максатында биз башка өлкөлөрдүн тажрыйбасын карап көрүп, ошондой эле бул маселени көп жылдан бери изилдеп келген каттоого туруу институтун өзгөртүү жаатында эмгектенген адистер менен кезигүүнү туура таптык. Мунун баарына сиздер биздин кийинки репортажда күбө боло аласыздар. Азырынча болсо ар кимиңер өз алдынча бул маселе тууралуу ой жүгүртүп көргүлө демекчибиз. Анткени аталган маселе ар бирибизге тиешелүү.